Ал эми азыр Алмазбек Атамбаевдин Өзбекстанга болгон сапары тууралуу. Президенттин визити ушул мөөнөттөрдү аяктап жатат. Өзбекстанга иш сапары менен келген Кыргызстандын мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев жана анын жубайы Раиса Атамбаеваны Самарканд шаарынын аэропортунда Өзбекстандын премьер-министринин орун басары, тышкы иштер министри жана Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси жубайы менен тосуп алды. Андан соң эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу болуп, мамлекет башчы Өзбекстандын жакында эле шайланган президенти Шавкат Мирзиёев менен жолукту. Бирге сүрөткө түшкөн соң эки өлкөнүн башчылары Шахи Зинда мемориалдык комплексине барышты. Ал жерде 2 сентябрда 78 жаш курагында каза болгон туңгуч президент Ислам Каримов жерге берилген. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Ислам Каримовдун көрүстөнүнө гүл койду. Мамлекет башчысы Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев менен бирге Куран түшүрүштү. Андан соң мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Өзбекстандын президенти оор учурларда Кыргызстан аларды колдогонун айтып, ортодогу кызматташууну улантуу керектигин билдирди. Ошондой эле товар жүгүртүү, соода экономикалык мамилелерди өрүштүү керектигин белгиледи. Өз кезегинде биздин мамлекет башчыбыз Алмазбек Атамбаев Өзбекстандын туңгуч президентинин жаназасына келбей калганынын себебин түшүндүрүп өттү. Ал Шавкат Мирзиёевди өзбек эли күткөн президент экенин белгилеп, учурдагы чек ара маселесин чечүү керектигин баса белгиледи.